Но это произошло, потому что их заставили это сделать. Бишкекте Green Office экологиялык кеңсе концепциясы коомчулукка тааныштырылды. Таштандыларды өз-өзүнчө бөлүштүрүү маданиятын Кыргызстандагы компанияларда жайылтууну экодемик коомдук фонду колго алууда. Акыркы жылдардагы дүйнөдө болуп жаткан экологиялык көйгөйлөрдү эске алганда бул долбоор абдан маанилүү. Запускает проект по зеленому офису. Мы будем экодемик коомдук фонду Казакстандык өнөктөшүбүз менен биргеликте жашыл кеңсе долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул үчүн бир жылдан ашык убакыт даярдык иштерин жүргүздүк. Негизинен бизнес компанияларды, мектептерди камтууну көздөп турабыз. Негизги максат таштандыны иргеп чогултууну жайылтуу, суу, электр энергиясын сарамжалдоо колдонууга үйрөтүү. Климаттык өзгөрүүлөрдү баарыбыз эле көрүп жатабыз. Ошол себептен ресурстарды туура колдонушубуз керек. Международного сотрудничества. Жашыл кеңсе долбоору таштандыларды бөлүштүрүү аркылуу алардын айлана чөйрөгө тийгизген таасирин азайтууга багытталган. Ошон менен бирге мекеме ишканалары экологиялык жана социалдык жоопкерчилигин көрсөтүү менен ресурстарды сарамжалдоо пайдаланууга көмөктөшөт. Коюлган максаттарга жетүү үчүн жарандар үчүн атайын окутуулар дагы уюштурулат. Таштандыларды офистерде да бөлүп-бөлүп чогултканга чакырабыз, бирок жалаң эле таштандын бөлүп чогулту эмес, бирок мунун ичинде окутуулар келет. Анткени эмнеге окутабыз? Экологиянын ресурстарын үнөмдөгө, жанагы элементарный кагазды эки бетине печатать эткенге, ушундай-ушундай болгон көптөгөн нерселерге үйрөтөбүз. Келечектүү долбоор болгон жашыл офис концепциясын негизинен жеке тараптарга киргизүү пландалган. Green Office бул сиздин компанияңызда таштандыларды өзүнчө чогултууну ишке ашыруу кызматы. Долбоор Казакстанда 200'дөн ашык компанияга ийгиликтүү киргизилген. Показать бизнесу, как много возможностей есть быть более. Казахстанда бул долбоор иштеп баштаганына бир жыл болду. Ошол убакыт ичинде 200'ден ашык компанияга экологияга зыян келтирбей иш жасаса болоорун көрсөтүп, түшүндүрүп бере алдык. Кайра жаралуучу энергия булактарын сарамжалдуу колдонуу менен биз климаттык өзгөрүүлөрдү алдын алабыз. И вот мы очень рады, что сегодня мы объединяемся с нашими партнерами из Кыргызстана. Айта кетсек, экодемик коомдук фонду 2014 жылдан бери өлкө аймагында таштандыларды тазалоо, аларды иргеп бөлүштүрүү боюнча түрдүү багыттагы иш-чараларды өткөрүп келет. Жүздөгөн ыктыярчылар менен биргеликте Кыргызстандын булуң бурчунда эко акциялар уюштурулган. Фтандил Бактыбеков, УТРК Чүй.